Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу жылкы ишкыбоздору, жылкы сүйүүчүлөрү! Сиздер карап туруңуздар, күн бүркөө, темный болуп турат. Ошондой болсо дагы биз сиздерге жүрөктү оорта турган өспүрүмдү көрсөтүп беребиз. О, жаныбар, машалла, кооздун караңыздар, көздү этият кылыңыздар, туугандар. Эми мына ушул жерге келдик. Биринчи келген адрести айтып коелу. Мына ушул полторашка сатыкка коюлуптур. Чүй облусунун Сокулук районундагы Гавриловка айылы. Бул Гавриловканы билесиздер, Бишкектеги пост ГАИден Сокулукту көрүп өткөндөн кийин биринчи айыл, билесиздерби? Газпром, баягы Кызыл Петролеум заправкалар бар, ошол жерде. Бул жагын так адресин сурап аласыздар. Азыр Хызыр байкебиз, бул тайдын ээси, азыр өзүнөн дагы азыр атасы кандай, энеси кандай сурап коебуз. А так сиздер тайды көрүп туруп, бир көргөндө түшүндүңүздөр окшойт, өтө сонун тай экен, жаныбар. Хызыр байке, ассалому алейкум, кандай, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, өзүң? Эми биринчи эле айтыңыз, бул тай полторашка, э? Мунун ата энеси кандай жылкылар? Энеси таза англичан. Энеси таза англичанка бээ, а? Ооба. Атасы Орлов. Орлов. Ооба. Ошон үчүн моундай кайкалап турат экен да, а могу кобрадай болуп. Бул эми өзүңүздүкү же сатып алгансызбы? Жок, өзүбүздүкү. Бээлериңизден чыккан. Өзүңүздүкү болсо, производитель экенсиз да анда. Ооба, ошондой болот. Жаныбар, жакшы, жакшы. Анан эми мына мүчө сындарын көрдүңүздөр, ойноп атат, көкүрөк кеңири. Эми атасы, энеси дагы жакшы породадан экен. Буюрса, мына мүнөзү жакшы чыгып берсе, сиздер жакшы жылкы кыла турган, алса аркага кетпей турган, минсе өкүнбөй турган, адамды суктандыра турган жылкы экен да. Арты дагы кенен, сериси өркөчү да деп коет, ошол да бийик. Көкүрөктөргө сөз жок, буттун казыктары, бакайларды карап коюңуздар. Канында английский бар экен эне жагынан. Бул мини үйрөтүлдүбү? Жок. А үйрөтүлө элекпи? Жок. А эми тутулдубу, э? Ооба. Эми кармалыптыр да, туугандар. Бою канча чыгат? Бою 1.53. 1.53. Ооба. 1.60 деп бербедиңизби анан? Ой. 1.53. Сөз жок. Эми, Хызыр байке, эрте күндү кечиктирбейли. Баасы канча болот мунун? Баасы 170 деп атабыз, бирок сүйлөшөбүз да. 170. Жанакы, Хызыр байке, мага жакты. Сурагандар көппү? Бар. Бар. Ал билбейт да адамдар, э, сатыкка чыккан. Билбейт. Билбейт, э? Туугандар, ошон үчүн эртерээк жетишиңиздер. Жылкы жакшы экен. Азыр мунун ата энеси каякта? Тоодобу? Айгыр сатканбыз. Айгыр саткансыз. Энесичи? Энеси тоодо жүрөт. Үйүрдө. Ооба. Жакшы. Туугандар, анда эмесе жетишиңиздер, экран астында номерлерди калтырып коебуз. Сөз жок, машалла. Ой, жаныбар ай. Сиздер тарбия кылып миниңиздер, тутулуп келиптир жүргөн жеринен. Жакшы, сөз жок. Анда эмесе экран астында номерлерге чалыңыздар. Биз видеону жыйынтыктап атабыз. Жакшы жылкы экен. Мен акча комментарий бере албайм. Көрүп туруп түшүндүңүздөр. Кызыр байке, биз жыйынтыктадык. Анда эмесе иштериңизге ийгилик. Биз дагы жыйынтыктап атабыз. Көрүүчүлөргө дагы ийгилик каалап кетебиз. Анда эмесе аягына көргөндөргө чейин чоң рахмат. Биз видео жыйынтыктадык. Аманчылыкта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.